Кара Балта шаарынын четиндеги талаадан эки кичинекей кыздын сөөгү табылды. Алар мектепке кеткен бойдон дайыны чыкпай калган. Ата, сонун болуптурбу, жактыбы? Аябай сонун болуптур, кызым. Балапандар өшүшөт го, бактан кулап түшүшөт го. Бачым, бачым келсе экен деп. А, бачым, бачым келсе экен деп. Алло, кызым, каяктасың? Менин жанымда. Кызыма бир нерсе болсо, мен силердин түбүңөргө жетем, уктуңарбы, эй? Кызыңа тийбейм, эгер сен милицияга барбай, эч кимге эч нерсе деп айтпай, мени угуп, тапшырмамды аткарсаң. Оңой эле тапшырма. Кантип макул болдуң ошого, айтчы? Кантип ишендиң ошол кишиге? Милиция текелек кыздар кордолуп, мыкаачылык менен өлтүрүлгөнүн айтууда. Шектүү болжол менен 60-65 жашта, арык чырай, ак сап таяк менен басат. Шаардын чет жактарында жүрөт деген ориентировка келди бизге. Келатып жолдон көргөн жериңиз жокпу? Кызым кайда? Тезирээк милицияга барчы, угуп атасыңбы? Кызым, кызым, алтыным, кызым.